Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, баардыгыңыздарга салам, туугандар. Өзүңүздөр көрүп аткан Hyundai Solaris под выкупка берилет. Туугандар, каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Ар бир кирген видеону болушунча группаларга таркатып коюңуздар. Бизде болсо реклама бекер, туугандар. Өзүңүздөр көрүп аткан Hyundai Solaris под выкуп берилет, туугандар. Сразу эле условиясы боюнча айтып кетейин. 300 миң взнос, 77 миңден 18 айга. Общий баасы 1 700 000 болот экен. Машинанын кузовун көрүп атасыздар, туугандар, эч кандай царапинасы жок. Машинанын кузову аябай жакшы состоянияда, абалы аябай жакшы состоянияда, туугандар. Машинанын чыгарылган жылы 2020, объему 1,6 автомат. Лицензия, страховкасы бар, таксиге даяр. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мына кожаны өздөрү тигип машинага кийгизиптир. Стеклоподъемниги бар артында. Төрт стеклоподъемник, мультируль, мультимедиа, кондиционер, подогрев сиденья, подогрев рульга чейин бар экен. Машинанын макташтын даже кереги жок, аябай жакшы состоянияда дейт ээси. Машинанын комплектациясы, мындайча айтканда, комфорт, туугандар. Кимге керек болгон болсо, видеонун алдында ээсинин номери болот, туугандар. Өзүңүздөр чалып, кененирээк маалыматты өзүнөн дагы аласыздар. Кимде ким ала турган болсо, келип машинаны өзүңүздөр көрүп, ээси менен сүйлөшүп, сооданы кылсаңыздар болчудай, туугандар.